Прокуратурага ал кассациялык сунуштама 2 сааттык ал отуруп жазыш болсо, биз үчүн 4 жыл, 5 жылдык мээнет чуркоо. Айтып аткан коррупцияга каршы күрөш болгондо, ушу прокуратуранын, башкы прокуратуранын дагы өзүндө ошондой иштер жүргүзүлүш керек. Башкы прокуратура, башка жердеги бул прокуратура, райондук прокуратурадан тартып тазаланыш керек деп ойлойм мен өзүмчөчү. Себеби прокуратуралар баардыгы өзүнүн иш кызматтарына ошол мамлекет башчыбыз, баш прокуратуралар койгон нерсени, милдеттерди так аткарбай жатышат. Ноокаттан атайын Ош шаарына келишип, мамлекеттик администрациясынын имаратынын астында туруп, президентибизге кайрылайлы, биз дагы мыйзамдуулукка, чындыкка, адилеттүүлүккө жете албай жүрөбүз деп, мына ноокаттан канчалаган аксакалдар келди. Bizni bormagan jerimiz qolmadi. Sobir Japarovga ham yozdik, Qamchiq Tashiyevga ham yozdik, Генпрокуратураga ham yozdik. Endi qayerga arz qilishni hozir bilmay yotamiz. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиз мамлекеттин, элдин гаранты катары элдин кызыкчылыгын толук коргоп беришиңиз керек. Биз эл ушуну талап кылабыз. Ноокат прокуратурасы, онан Ош обл прокуратурасы, баардыгы айтып келип, эми жогору генеральный прокуратурага келгенде бул кандай мындай болот кайта? Ошого окшогон прокурорлордо башкы прокуратурада орун болуш керек эмес. Пенсионерлердин, майыптардын укугун прокуратура органы коргойт деп. Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандыктар! Мен Жолдошев Рахманберди. Мына ушул акционердик коомдун иши жөнүндө 2004-жылдан баштап ушул маалга чейин өзүбүзгө акцияга болгон укугубузду ала албай, акцияны алдык, мүлктөрүбүздү ала албай келебиз. Эми азыр урматтуу президентибиз и Ташиевдер ушу мамлекеттеги коррупциялык системаны жоёйлу, элдин мүлкүн элге кайтарып берели деген сайын айрым бир тиешелүү органдын адамдары өтө мындай кандайдыр бир берки тараптын кызыкчылыгын көздөп, генпрокурордун орун басары Айтыбаев деген нерсе жазыптыр. Кассациялык сунуштама соттун чечимдерин бузуп, кайра каралсын деп. Ал неме, Ноокат райондук прокуратурасы мына ушу көпчүлүк пенсионерлердин, баягы эмгек майыптарынын укугун коргоп, ошолордун таламын талашып, доо арыз келтирилген. Эми мунун пенсионерлердин укугун эми Айтыбаевдин айтканы боюнча Кыргызстанда бир эле мыйзам болсо керек, пенсионерлердин, майыптардын укугун прокуратура органы коргойт деп. А эми генпрокуратурадагы жигит эмненин кызыкчылыгын андай кылып, кайрадан кассациялык сунуштама берип, эки соттун тең чечимдерин жокко чыгарып, кайра кароого жөнөтүлсүн деп неме кылсын? Биз 20-жылдан бери ушул сот системасындагы ошол кайра каралсын, кайра каралсын дегенди жогорку сотко бир жыл барып келип, кайра жогорку сотко эки жолу барып келди. Кайра кароодон Ноокат райондук соту ушул элдин немесини, ошол иш кагаздарын карап, прокуратуранын айткандарын угуп, ушул көпчүлүк элдин немесин, арыздарын канааттандырып келди. Делодогу кагазын же болбосо ошол жигиттердин өмүр баянын, эмгек книжкаларын же немелерин, инвалиддик книжкаларын көрдү бекен? Жок, аны көрбөй туруп, сырттан туруп кассациялык сунуштама кылып, соттун эки чечимин тең бузуп, кайра кароого жөнөтсүн деп. Ошого окшогон прокурорлордо башкы прокуратурада орун болуш керек эмес, катарын тазалаш керек. Ошол жерге бир бул Кыргызстандагы эң Кыргызстандын мыйзамын көзөмөлдөөчү орган бул прокуратура болуп эсептелинет. Болгондо дагы баш прокуратурада Айтбаевге окшогондор болуш керек эмес негизи. Кыргызстанда эгерде мыйзам бирдей болсо, ошол бизди прокуратура, обл прокуратурага келип жүрүп, ошол биздин пенсионерлердин и баягы эмгек майыптардын укугун коргоп бер деп жүрүп, ошол мамлекеттик алымдан неме кылган. Пенсионерлер эми мен айтайын десем, 6000, 7000ден пенсия алат. Анын жарымынан көбү дары дармекке кетет. Бул 65-70ке барган адамдардын эч бүтүнү жок, баардыгы оорулуу. Ошону карабастан, өздөрүнүн ошондой укугун коргоп, өздөрү кыла берсин деген сөз. Бул мындай айтканда, эмгек ардагерлерин, эмгек майыптарын кордогондук болот эсептейм мен, ошол Айтыбаевдин кылганын, айтканы. Азыр энди териштирбей туруп эле биз, мисалы үчүн, ошончо 24 жыл, 25 жыл иштегенбиз. Бүт ошол жерде өзүбүздүн болгон жаштыгыбызды ошол жерде өткөрдүк, күч кубатыбызды өткөрдүк, ошончо жыл иштедик. Муну териштирбей туруп эле азыр мына Ноокат прокуратурасы, анан Ош обл прокуратурасы, баардыгы айтып келип, эми жогору генеральный прокуратурага келгенде бул кандай мындай болот? Кайта Бишкекке барып, мындай сунуштамалар кайта кайта кайталана береби? Мен ушул Айтбаев дегенге дагы кошумча түрүндө айтайын. Ал ошол немени, кассациялык сунуштаманы почта аркылуу мыйзамдуу түрүндө жөнөтпөстөн, бирөөлөр аркылуу Ноокат райондук прокуратурасына жиберген. А Ноокат райондук прокуратурасы барып сотко катышкан. Өзү негизи сотко кассациялык сунуштама жогорку прокуратурадан келген, башкы прокуратурадан келгенде, почта аркылуу официальный документ болуп келиш керек эле. Ал андай кылган эмес. Ошону дагы эске алат деп ойлойбуз башкы прокурор. Чернобыль соғыстың майыбы қатары сөйлесем, шу бізді қинап qariganda, shunday dam oladigan paytda hamma yoqda nima qilyapti, endi bizga qarshi qo'yyapti. Shunga sizlardan iltimos, bizga yordam berib, bizga ham ko'mak ko'rsatib qo'yishlaringni so'ranaman. Айтбаевдин сөздөрүндө бул жерде эч кандай чындык жок, туурабы? Биз чындыкты каалайбыз, туурабы? Айланып айланып келип, генпрокуратура менен прокуратуранын замы Айтбаевге туура келип атат да. Эми бизди барбаган жерибиз калбады. Сабыр Жапаровго ham жаздык, Камчыбек Ташиевке ham жаздык, генпрокуратурага ham жаздык. Эми ушу сөзүбүз жетип калабы экен деп сүйлөп атабыз. Бизге жардам бере турган адам боло чыгабы, чыкпайбы, буну Алла билет. Ошон үчүн силерге кайрылып атабыз ошо көпчүлүк коллектив номунда. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, урматтуу СНБнын начальниги Камчыбек Ташиев, эми биз аргасыздан мынабу жарандык неме болсо, коомчулукка кайрылып атабыз. Себеби козголгон кылмыш дагы прокуратуранын кийлигишүүсү менен кыскартып койгон. Биз бүт фактысы менен бергенбиз: мынандай нерселерди жеп койду, мыналарды ичип койду, ушунчадан бери налыгын төлөгөн жок, мынанан бери соцфондко төлөнгөн жок деп, бүт фактысы менен коюп кылмыш козготконбуз. Аны дагы бурмалап жүрүп кыскартып салышыптыр. Ошол прокуратура дагы, ошол биздин президентибиз айтып аткан коррупцияга каршы күрөш болгондо, ушу прокуратуранын, башкы прокуратуранын дагы өзүндө ошондой иштер жүргүзүлүш керек. Башкы прокуратура, башка жердеги обл прокуратура, райондук прокуратурадан тартып тазаланыш керек деп ойлойм мен өзүмчөчү. Себеби прокуратуралар баардыгы өзүнүн иш кызматтарына ошол мамлекет башчыбыз, баш прокуратуралар койгон нерсени, милдеттерди так аткарбай жатышат. Көңүл коштук менен, кандайдыр бир нерсенин кызыкчылыгы менен. Канча жолу биз ачып жаап, ачып атабыз, кайра эле жабылып, аяк жабылып, жабылып, аяк жабылып бойдон калып атат. Жабылып аяк калбаса, ушул кечеги иштеги ошол делону билип текшербей, олор кандай, жашпы же оорусу бар, билбей туруп кандай кассациялык сунуштама берет? 20 жылдан ашык жүгүргөн ишке прокуратурага ал кассациялык сунуштама 2 сааттык ал отуруп жазыш болсо, биз үчүн 4 жыл, 5 жылдык мээнет, чуркоо. Али жогорку сот, али обл сот, али райондук сот болуп. Ушул нерселерди эске алып, башкы прокуратура өзүндөгү кадрларды, өзүндөгү кызматкерлерди жакшы иликтеш керек. А мен каалайт элем, ушул Айтбаевдин ишине кызматтык иликтөө жүргүзүп, бизге ошо Ноокат райондук. Аба куруучу, акы куруучу Кыргыз Ата акционердик коомунун жетекчилигине билдирүү бергишин мен сураймын да. Ошол билдирүү билдириш керек ушул Айтбаевдин кылган иши жөнүндө. Эмненин негизинде кылды? Эгерде мыйзамсыз болсо, силер мыйзамсыз деп бизге ответ бериш керек. Мына немеден бирге эми ушунчалык мына жерге адамдарды чогултуп келдик. Кудай кааласа, эгер буга буну менен үчүнчү жолу чыгышыбыз, анан башка аргабыз жок экен. Эгер керек болсо, ушул адамдар менен дагы майып сайыптарды машинеге жүктөп, Бишкектин алдына, Ак үйдүн алдына барышка адамдар таярсыңарбы, барасыңарбы? Себеби өзүбүздүн укугубузду, 20 жыл чуркаган ишигибиздин аягына чыгабыз деп көпчүлүк эл аракет кылып атат, аракет кылабыз. Барат эми немесине эптеп 2 айлык пенсиясын чогултса, жетип барабыз же кар кола кылып болду. Ушул эми Айтбаевдин кызмат ишинен обязательный башкы прокуратура иликтеп жүргүзүп, ушу мамлекет башчыбыз дагы ушунча элдин 78 немебиз, акционербиз, ушул элдин кызыкчылыгын, элдин тагдырын ойлоп, ген прокуратурага дагы кичине, башкы прокуратура дагы кичине өзүнчө билдирүү кылат деген ойдомун мен. Биздин арыз муңубузду угуп, ушуга кичине көңүл бурасыз деген ойдобуз. Азыр эми жаан жаап атат. Мына адамдарды баштан оокаттын сен Ак үйүндө кылдык эле, азыр атайы ушу экинчи борбор болгон Ош областтык администрациянын немесине келип берип атабыз. Эми дагы көңүл бурулуп, биздин арыздарга баа бербесеңиздер, эми Ак үйдүн алдына барып, биз өкмөттөн катуу нерсе талап кылбайбыз, только өзүбүздүн укугубузду, акция, өзүбүздүн мүлкүбүздү, канча жыл аракет кылып иштеген акцияга төлөнгөн акция, ошол мүлкүбүздү гана талап кылабыз.